Бұл эмне өзү бюджет? Бұл каржы, бұл бюджет мыйзам, негизги мыйзам. А бюджет бұл каржы, бұл элдин акчасы. Элдики. Бүт ошол салык төлөгөн жалпы 6 миллион элдин акчасы. 6 миллион элдин акчасын бекитип алып, аны көрсөтпөй эки жака каржылаганга эч кимдин укугу жок. Эч кимдин укугу жок. Премьер-министр же министр финансы же башка мамлекеттик органдардын эч кимдин укугу жок. Бюджет бул святой, ыйык. Ар бир тыйынына жооп бериш керек. Ошол ар бир тыйын каяка жумшалып аткан контролдоо функциясы бул жогорку кеңеш. Биз өзүбүздүн функциябызды аткара алган жокпуз бүгүн. Өкмөт келгенде мына чек коелу же мындай кылалы, бюджет комитети өздөрүнүн маселесин чечип ошонун ичиндеги чилендери. И болду, ошол айылына мектеп курабы же бир эмен чечеби болду, ошо менен колдоп чыгып туруп анан колдоп бергиле деп. Анан өкмөттүн ою кандай экен деп бар бирибиз азыр өкмөттүн ою кандай экен деп биз өкмөттөн сурап атабыз. Өкмөт аткаруу бийлиги. Биз мыйзам чыгаруу бийлиги. Биз мыйзамды чыгарып бериш керекпиз, алар кынтыксыз аткарыш керек. Биз алардан эмнеге сурашыбыз керек? Силердин позицияңар кандай деп. Дайым ушинтип сурап жүрүп ушул күнгө келдик. Мына караңыздар. Жакшылап түшүндүрүп берди. Жылдын аягына үстөккө босток келип атат, 3 мыйзам тең. Буну үчөө үстөккө босток бир убактарда ошол жылдын аягында эмес, жылды эмки жылга өтүп кетип бюджетти кабыл алып жүргөн күндөрүбүз болгон. Азыр дагы ошол жылдын аягына чейин кабыл алынып кичине дагы оң болуп калды. Бирок ошону дагы ордуна келтиришибиз керек, ошону сунуштап атабыз. Буну биз өкмөттүгүн уктуңар позициясын. Каршы, булар дайым каршы болот. Эртең ушул мыйзам кабыл алынса дагы аткарылбайт. Бюджеттик мыйзамды дайым булар бузуп келишет. Дайым бузушат. И бир ушу күнгө чейин бир министр финансы же бир башка ошол чечим кабыл алган кишилер жооп берген эмес. Святой нерсеге, ыйык нерсеге. Ушу күнгө чейин. А биз дайым колду чаап, ура менен жогорку кеңеш колдоп берип келебиз дагы. Ошон үчүн бизге элдин берип аткан баасы туура болуп атат. Жогорку кеңеш өзүнүн ишин аткара алган жок деп түрдүү аттарды коюп, бизди барган жерибизден азыр кубалап, бизди кабыл албай атат. Кийинки созувка ушул депутаттар, ушул партиялар келбесин деген күндө үн чыгып атат. Ошону угуп туруп, ошону көрүп туруп, биз ушундай кылып атканыбыз бул менин оюмча туура эмес. Менин оюмча туура эмес. Жакшы нерсеге келбей атабыз. Ошондуктан мыйзам аткарылыш керек. Өкмөттүн позициясы, өкмөт дайым жогорку кеңеш менен макул болуш керек, биз өкмөт менен эмес.